Мынакей, бул жерде абам койду алды. Пойдем, вытащим меня. Канчага алдыңыз? 13 500-ге. 13 500. Берип аткан адам. 500 сом. 9000 сом. Экиге бөлүп койбойсуздарбы? 9250 кылып, таксыр. Мына бериңиз, бериңиз, байке. Мына кетти, берекесин берсин. Мына, 9250 сом буйрусун, байке. Ассалому алейкум, Жаңы кабар kg YouTube каналынын катталуучулары, саламатсыздарбы? 13 август 2022-жыл, Бишкек пригородный мал базарына келдик. Койлордун баасын билип беребиз. Биз менен болуп, каналды колдоп, лайк басып, ой пикирлериңиздерди комментарийге калтырып кетиңиздер. Түшпү, төрт түш 18 000ге сатылды. Мынакей, 18 000ге жетеледи. Жок, биз кочкор тартабыз, буйрусун. Каяка алып кеттиң? Аксыгабы? Аксыга кетти. Мына бул жерде жакшы кочкорлор турат. Ассаламу алейкум, байке, сизденби? Мынакей, бул жерде аксакал кочкорлор ба, кочкорлорду алып келиптирсиз. Ассаламу алейкум. Алейкум. Иштериңиз жакшыбы? Канча баш кочкор алып келдиңиз? Жети баш кочкор алып келдим. Жети баш кочкор. Булардын породасы кандай, байке? Булар арашандар. Арашандар, э? Аябай жакшы экен өңдөрү дагы. Канча тиштен? Экөө эки тиш, калганы төрт тиштен. Экөө эки тиш, калганы төрт тиштен дейт. Мынакей, чоң кочкорлор турат, туугандар. Булар арашан. Канчадан сурап атасыз эми? Канчадан канчага чейин? 45-55тен сурап атам. 45 000 сомдон 55 000 сомго чейин, э? Аха, жакшы. Базар сурадыбы, сурабадыбы? Базар сурады. Сурадыбы? Өзбекстандан келген туугандар сурап атыптыр көбүнчө. Өзбекстан. Экөөнү берди. Канча берип койду экөөнү? Экөөнү 75 берди. Экөөнү 75 000 бериптир, бербептирсиз, э? Мынакей, Өзбекстандан келген туугандар сураптыр. Сурады. Телефон номерин айта бериңиз, байке. 0703. 0703. 51. 51. 45. 45. 48. 48. Мына ушул номерге байланышсаңыздар болот. Кайсы райондо турасыз? Арча Бешик. Мынакей, Арча Бешик. Просто азыр ысык болуп, башын ылдыйга салып алышты бул кочкорлор. Негизи ээси менен маалымат алсаңыздар болот, чалып. Булар бөлөк. Булар бөлөк, э? Булар, э? Козулар окшойт, э, булар. Булар канчадан? Булар кетти, сатылды. Канчадан кетти ушулар? 15тен. 15 000 сомдон кетиптир, мынакей, козулар. 15 000 сомдон. Канча айлыктар экен ушулар, аба? Булар 4 айдан өйдө. 4 айдан өйдө экен. Жакшы. Соодаңыз болсун, байке. Алла ыраазы болсун. Рахмат. Кайсы канал? Эгер, туугандар, сиздер дагы кочкор, кой сатам десеңиздер, биздин канал аркылуу сатсаңыздар болот. Мен номерлерди описанияга коюп коем. Только WhatsApp. WhatsApp жазып, видео жөнөтүп, каналдан сатсаңыздар болот. Бул койлорду сурайлы. Ассаламу алейкум, байке. Койлоруңуз канчадан баалары? Балары 20-23. 20-25 миң сомдон сурап атасыз, э? Мынакей, 20-25 миң сомдон сурап атам дейт. Байке, булар канча тиштен? Сизге эмес, мага да ортасы бар. 9,5бы? 9. Жок, 9 жок, 8 эмес. Мен эми шарт эле айттым. Берсеңиз, мен 9 берем. Жок. 9000ге эчки баа болуп атат. Эчки? Кайсы болуп атат баа? 5,5, э? Эчки 5,5 миң сом. Кайсыны 9 кылып койдуңуз, байке? Кайсыны 9 кылып атасыз? А, эчкини, ак эчкини, э? 9000 сом кылып атасыз, э? Берген жок. 10 000ге берем дейт. Эчкини. 9га бербей атат. Жок, 5 сом, 5 сом. 9,5га берем дейт. 9га, 9,5га ал дейт. 9га, 8,5 дедим. 5, 6, 8. Бул сүт багытында экен да. Сүт багытындагы эчки экен. Мынакей. Колдон 500 сом, жок. 8 эмес, 9,5, 500 сом. Базар аябай жакшы. Кызуу болуп атат. 90 000 болсо, 900, 90 000 болсо. Бериң, бериң, бир базар келди. Бериңиз. Базар келди. Анан айт, ойлонуп каласыз. Ай, 9000ге берип жибербей деп. Эми ээси өзү билет канчага беришти. Бар болду, түздек. Бересизби? Канча тиштен булар? Айтып коюңузчу. 4 тиш, 6 тиш. 4 тиш, 6 тиш. Мынакей. Эчки дагы эле баа болуп атат. Берип аткан адам сизге 500 сом. 9000 сом. 9000 сом. Экиге бөлүп койбойсуздарбы, 9250 кылып, таксыр, мына. Бериңиз. Бериңиз, байке. Мына кетти. Берекесин берсин, мына 9250 сом. Буйрусун, байке. Мына, туугандар, базар ушундай кызуу болот. 9000, 9000 деп талашып атты, 9250ге кетти. Мына бул жерде картаңыраак эчки турат окшойт. Сурайчы. Ассаламу алейкум. Канча бул баасы? 5000. 5000 сом. 5000 сом. Сүт багытындабы? Сүт багытындабы? Сүт багытында эчкиби же мындай элеби? Мындай эле, мындай эле 5000 сом экен. Жакшы. Мына койлорду көрөлүчү. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, жигит, кандай? Бааларын айтып коесуңбу? 13 000 сомдон. Канча тиш койлор? 6 тиш. 6 тиш койлор 13 миңден. Канчадан бербедиң? Базар сурадыбы? Сурады. Канчадан? 11,5. 11,5 миң сомдон бербептир. Мына. 11,5 миң сомдон бербептир. Үйдө дагы барбы? Үйдө дагы көппү сатылып турган? Телефон айтсаң болот да, номер? Жок. А, жок. Макул. Бул жерде теке турат. Текени сурайчы. Ассаламу алейкум. Кандайсыз? Теке канчадан? 20 миң сом текенин баасы. Бул канча тиш? 3 жаш. 3 жаш. Эмне порода, байке? Занинский. Занинский порода. Телефон номер айтасызбы? 75 05. Канча? 500 менен. 0500 78 78 50 25. Мынакей ушул бай болгон теке. Ушул номерге байланышсаңыздар болот. Мынакей бул жерде дагы арашан койлор турат экен. Чоң-чоң койлор. Арт жагынан көргөзүп берели. Анан ээсинен маалымат алабыз. Ассаламу алейкум. Иштериңиз жакшыбы? Канча баш кой алып келдиңиз? 7 баш. 7 баш, э? 10 баш эле сатылды. 10 баш эле саттыңыз үчөөнү. Бул жерде канча тиштен канча тишке чейин? Козулар да бар окшойт, э? Экөө козулар. Бул экөө козу. Быйыл козуларбы? Быйылкы? 4 айлык. 4 айлык. Абдан жакшы козу экен, мынакей, туугандар. Аха. Анан бул чоң койлор, э? Булар канча тиштен канча тишке чейин? 3 жаштар. 3 жаштар бардыгы. Бардыгы 3 жаш. Мына ушул чоң кой экен аябай. Мына, достор, туугандар, эгер ушундай арашан издесеңиздер, базарга келип алсаңыздар деле болот. Пригородный мал базарына. Аябай жакшы койлор да кирет. Так, баасына келип токтолсок, байке, баасына. Козудан башка 45 миңден круг. Круг 45 миңден, козудан башка, эки козудан башка 45 миң сомдон сурайт. Могу афган эмеспи? Афган, э? Афган бар экен ичинде, мынакей көрүнүп турат аралаш. Канын афган бар экен. Аха, 45 миңден, э? Сиз 45 миңден сурап атасыз. Базар сурады ушуларды? Сурашты. Канчадан сурады? Эки чоң экөөнү 45тен сурады. Ушул экөөнү 45 миңден 90 миңге бербепти таза. Баарын чогуу сатам дейт. Аха, жакшы. Телефон номер айтып бересиз, байке? 0702 62 18 73. Кайсыл районда турасыз? Сокулук, туугандар, мына Сокулук. Бүгүн сатылбай калса, эртең Сокулукка чыгат. Так, бул жерде, туугандар, арашан койлор турат мынакей. Бир сыйра көргөзүп берели арт жагынан, алдынан. Мынакей. Ээси жанында турат, азыр сурайбыз. Биринчи койлорду тарталы. Мына тиштерлерин көргөзөбүз, кулактарын. Мынакей, менин колуман чоң болуп турат. Экөөнү 50 миң сомдон сурап атыптыр, мынакей баасын кардарга айтып жатат. Ассаламу алейкум, жигит, иштериң жакшыбы? Канча тиштен булар эми? Могу 4 тиш. Бул 4 тиш, аха. Мынакей тиштери да бар экен, көрсөтүп коесуң. Могу 3 жаш. Бул 3 жаш. Булар баалары кандай эми, баалары? Баалары могусу 50. Аха. Могу 35. Мынакей. Беркиниси 35 миң сом, аркынысы 50 миң сом, туугандар. Мына 50 миң сом сурап атат. Базар канча берди ушуга? 21 экен кулактын узундугу. Баа бердиби? Ар кандай беришип атат? Ар кандай, э? Жакшы. Кочкор дагы сенден, э? Кочкордо биз. Жүр, кочкорду дагы тарталы дагы. Анан номер айталы. Бул кочкор канча тиш? 2 тиш. 2 тиш, э? Ушул 2 тишпи? Аябай чоң экен мынакей. 2 тиш экен, туугандар. Арт жагынан да көргөзөлү. 2 тиш. Линия барбы? Бар, э? Каравелевский линия дейт, мынакей. Эки тиш. Жакшы. Мунун баасы канча эми? Ия, баасы. 200 000, э? Мынакей, туугандар, 200 000 сом сурап атат. 200 000 сом сурайт. Дагы үйдө да барбы? Бар, э? Мынакей. Номер айтып бер, телефон. 0504 94 22 57. Ушул кочкор жанагы эки койго койдун ээси, телефон чалып байланышсаңыздар болот. Бул жерде жакшы козулар турат. Сизденби? Кимден экен? Ассаламу алейкум. Кандайсыз, иштериңиз? Козуларбы? Э? Эркекпи? Эркек козулар, мынакей, туугандар, бакканга. Канчадан сурап атасыз? 4 айлык, 4,5 айлык кочкорлор. 4 айлык, 4,5 айлык кочкорлор. 16дан сурап. 16 000 сомдон сурап атасыз. Сын сыпаты жакшы экен. Ана 16 000 сомдон сурап атасыз. Канча баш бар? Канча кааласаң бар да. Канча кааласаң бар дейт, туугандар, мынакей. 16дан сурап атсаңыз, канчадан берди базар? 13,5дан берди. 13,5 миңден бериптир, мына. Бербептир 13,5 миң сомдон. Номер айта бериңиз, телефон. 0501 17 07 90. Ушул номерге байланышсаңыздар болот. Кайсыл районда турасыз? 200 баш бар экен. Дордой. Мына Дордой. Мынакей, бул жерде абам койду алды. Пойдем вытащим меня. Канча калдыңыз? 13 500ге. 13 500 сомго. Мынакей. Сойгонгобу? Ой, кечиресиз. Ооба, бул жерде байкем 3 саан эчкилерди алып келиптир. Мына желиндеринен көргөзөлү. Анан маалымат алабыз. Канча тиштен, канча жаш, канча сүт берет сурайбыз азыр. Арт жагынан көргөзүп берели. Ак эчкилер экен мына. Булар сүт багытында да, э? Канча литр сүт берет? 2 литрден сүт берет, 4 тиш. 1 литрден берет дейт, байып калды дейт. 1,5 литрден берет экен, жакшысы мынакей. 4 тиш дедиңизби? 4 тиш. Канчадан сурап атасыз эми буларды? 15тен. 15 000 сомдон сурап атат. 15 000 сомдон сурасаңыз канча берди? 12. Базар таза 12 000 сом соода кылыптыр, бербептир 12 000 сом. Телефон номер айта бериңиз. 0708 81 40 40. Дагы бар да үйдө, сатылап турган. Жок, ушулар эле экен. Улактары калды дейт. Кайсы райондосуз, байке? Ленинский. Мына бул жерде 13 000 сомдон кой. 3 кой. Союшка, э? Жакшы? Мына союшка 13 000 сомдон. Канчадан бербедиңиз? 11ден берген жок экен. 13 000ден берем дейт союшка. Бул жерде байкем 12 000 сомдон козу кочкорлорду кармап турат. 4 баш 12 000ден бербептир. Ha, 10 000ден бербедиңиз, э? Кечиресиздер, 10 000ден бербептир. 12 000ден сурайт. Канчадан болсо бересиз, байке? 12ден, э? 12ден берем дейт. Байлаганга болсо алсаңыздар болот. Ушундай козу кочкорлор баалары ушундай болуп жатат. 12 000ден сураган баа 10 000ге чейин соода болгон, берилген эмес. 15тен канча түшөсүз? Түшпөйсүз. Мына 15 000ден түшпөйм дейт. Семиз токту. Мынакей, бул жерде козулар турат, козулар. Номурду кетирбейсиң, э? Азыр. Мынакей козу кочкорлор. Козу кочкорлор канча баш, байке? 5 баш. 5 баш козу кочкорлор. Канча? Оптом круг 12ден берейин деп. 12 000 сомдон оптом круг беремин дейт байке, мына. Жакшы бакканга. Аябай эттүү экен, көрүнүп турат. Бир аз багып туруп эле сатса болот кайрадан. Телефон номер айта бериңиз, байке. 0702 0702 00 21 31. 00 21 31. Шу номерге байланышсаңыздар болот. Кайсы районда турасыз? Мыкан, Мыкан экен, туугандар. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Эмки видеолорго чейин көрүшкүнчө. Мыкан ГЭС 3 дейт. Ва бул койчу кой. Кой 18 деп атам. 18 000 сом. Кой сиздики да, э? Канча тиш бул? 4 тиш 17 болсо берейин деп атам. 17 000 сомго берейин деп атасыз. Канча берди базар? Базар 15 берип атат, 15,5 берип атышат. 15,5га чейин чыкты да, э? 15,5га чейин чыгыптыр, бербептир. 17 болсо берип. 17 болсо берем дейт. Жакшы, мынакей, туугандар.